2018 жылдын 17 октябрына карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 19,2 миллиард куб метрди түзгөн. Бул тууралуу кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйында Кыргыз Республикасынын Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары Бакыт Сыдыков билдирди. Ал билдиргендей, бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 256 миллион куб метрге аз. Бул Нарын дарыясынын агымына байланыштуу, бирок эң башкысы учурдагы суунун көлөмү быйылкы күз-кыш мезгилин аман эсен өткөрүп алууга жетет, дейт Сыдыков. Кыргызстанда 2018 жылдын 9 айында өлкө боюнча 12,2 тонна алтын өндүрүлгөн. Бул былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 586 килограммга аз. Бул тууралуу кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйында Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Алымбек Орозбеков билдирди. Анын айтымында Кумтөр ЖЧКсы 9,5 тонна алтын өндүргөн. Бул былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 3 тоннага аз. Ал эми алтын кени 2,5 тонна алтын өндүргөн. Кыргызстанда өндүрүштүн көрсөткүчү бир ишканадан көз каранды. Маалым болгондой, бул Кумтөр ошондуктан 8 айдын жыйынтыгы боюнча төмөндөө дээрлик 13% түзгөн. Кумтөр кениндеги өндүрүүнүн көлөмүн эске алганда, акыркы айда аталган көрсөткүч 4,5%га төмөндөгөн деп билдирди Орозбеков. Кыргызстандагы уйгур элинин өкүлдөрү Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын Жалал Абад шаарында белгилешти. Эзелтен канаатташ, ирегелеш жашап келген уйгур калкы Кыргыздын дүйнөлүк масштабтагы залкар жазуучусу менен мекендеш катары сыймыктанашаарын билдирди. Анткени Чыңгыз Айтматов өз чыгармаларында бир гана кыргыз элин эмес, жалпы адамзаттын баалуулуктарын даңазалаган. Жалал Абад облустук Барпы драма театрында уйгур элинин Итипак коомдук бирикмеси улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун урматына маданий эскерүү иш-чарасын өткөрдү. Бул коомдук жетекчилери залкар жазуучу жана анын чыгармалары уйгур калкынын маданий өсүөнүшүнө да салым кошконун айтышты. 80ден ашуун улуттун өкүлдөрү жашаган Жалал Абад облусунда уйгур диаспорасынан сырткарыдагы 8 улуттук диаспора ар кандай маанидеги мамлекеттик иш-чараларга катышып келет. Кыргызстанда 58 миңге жакын уйгурлар жашайт. Алардын башын кошуп, башка диаспоралар менен тыгыз иштешип жаткан Итипак коомдук бирикмеси 1989 жылы түзүлгөн. Уйгур коому залкар жазуучуга арналган мындай иш-чараны эми Бишкек шаарында жана республиканын башка облустарында да уюштурмакчы. Тараптан социалдык болоту, экономия болоту, ар бир тараптан өзүнүн чоң салымын Кыргызстаныбызга, ынтымагыга, бирдешке көп салымын кошуп атат. Кыргызстан уйгур Итипак коому бүгүнкү күндө Ассамблея народа Кыргызстандын немесинде көп өз иш-чараларын өткүзүп атат. Ар бир иш-чара ушул биздики Кыргызстанда жашап аткан уйгурлардын идентичности сактап калыш, бир экинчиси биздин мекенибиз Кыргызстаныбыздын бирдикти сактап калыш. Кыргызстандык спортчу Айбек уулу Кубанычбек дзюдо боюнча жаштар арасында өтүп жаткан дүйнө чемпионатында ак регин сындырып алды. Бул тууралуу спорттун аталган түрү боюнча федерациядан кабарлашты. Кыргызстандык спортчу 55 килограммга чейинки салмактык категорияда беттешке чыгып, өз атаандаштарын жеңип финалга чыккан. Алгачкы кармашта Австриянын өкүлүн, андан соң казак спортчусу Дамир Болотбековду жеңип алган. 4-1 финалда ал жаракат алып, бирок беттешти аягына чыгарган. Натыйжада ал монголиялык спортчуну жеңип алган. Белгилей кетсек, дүйнө чемпионаты Насау шаарында 17 октябрдан башталган. Айбек Кубанычбек уулунан сырткары турнирге дзюдочу Эрлан Шеров дагы катышууда. Алиса Расылбекова Кытай тилин үйрөнүп жатканына 1 жылдын жүзү болду. Ал 3 ай окугандан кийин эле Кытай мамлекетине барып келген. Алиса үчүн жакында Жалал Абад шаарында өткөн Конфуций күнүнө карата уюштурулган маданий иш-чара аркылуу алардын маданиятын дагы кенен билүүгө шарт жаралды. Ошондой эле Кытайдан келген студенттер менен кеңири пикир алышуу, баарлашуу мүмкүнчүлүгүнө да ээ болду. Мен ушул аралыкта, 1 жыл аралыкта былтыр 3 ай окугандан кийин Кытай мамлекетине чыгып келдик. Жакы каникул, жакы сал болду, 2 жумалык окутуу болду. Биз ал жака барганда Урумчи шаарында, Сиан шаарында жүрдүк. Кытай мамлекетинин маданияты тууралуу ал жерде бизде окутуулар жүргүзүлдү. Кытай мамлекетинин маданиятындагы театрларга, маданиятты көтөрүү боюнча бизди театрларга алып барышты. Ал жерде жакы салууда Кытайдагы эң кооз жерлер менен барып тааныштык.
Жалал Абад шаарында акыркы кездери Кытай тилине жана Конфуцийдин сабактарына кызыккандар көп. Бул тилди өздөштүрүп окуп жаткандарга көбүнчө Кытай элинин тарыхы, каада салттарына басым жасалуу окутулат. Артыкчылыгы студенттерге Кытайга баруу мүмкүнчүлүгү жакшы түзүлгөн. Анткени 3 жолу сынактан өткөн студент Кытайга акысыз барып окуп келүүгө болот. Бул үчүн ошол Кытайдын Ханбан тараптан атайын Кытай окутуучулары жиберилет. Мындан сырткары биздин институтта ошол тажрыйба алмашуу максатында бизден мыкты окуган студенттер ар этапта өзүнүн билим